Суу өмүрдүн булагы, ансыз жашоону элестетүү мүмкүн эмес. Бишкектен анча алыс эмес Аларча дачасында Күмүш суу деп аталган булак бар. Ошондуктан бул жайга келип суу алган адамдардын саны да арбын. Эгер булак суусунда пайдалуу зат болбосо, мынчалык кезек күткөн адам болбойт беле деп да ойлойсуң. Канча күнгө жетет эже ушул сууңуз эми? İçkenge толкон. Ичкенге эле, чай кайнатып, тамак жасап. Анан кийин ичкенге. Эртең менен ач карын ичесизби? Эртең менен ач карында чөп чай ичебиз. Ушундан демдеп алып. Бунун дарылык касиетин сиз каяктан билип алдыңыз? Булактын суу эмеси таза да бул. Илгертеден эле. Илгертеден эле да. Булак Кардын барлык burada. Ол водозавод барын эле иштетип атпайбы? Ичинде обработка кылып. Химиясы бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт. Билбегендер көп болуш керек бул жерде. Бул академия наук дачасыныкы да. Учурда чындыгында крандан суу ичиш өтө кыйын. Себеби дегенде ал жакта хлор, эгер чай кайнатып турган болсок, чайын дагы иче албай калдык. Мындай учурда биз эле эмес, жалпы шаардын тургундары Аларчага келип, ушундай булактан суу алып кетип жатышат. Бул элдин айтымында бул булактын суусу аябай пайдалуу, курамында күмүш бар деп атат. Эгер күмүш болсо, эгер күмүш суу, анда бул ашказан ооруларына, гастритке, ошондой эле сасык тумоого дагы абдан жакшы экен. Келип сиздер дагы суу ичип туруңуздар. Булак суусунун курамында күмүштүн бар экенин жергиликтүү тургундар айтышат. Сууну атайын лабораториядан текшерткенде күмүштүн кошулмасы бар экендиги белгилүү болгон делет. Ошондуктан анын ден соолукка тийгизген таасири да чоң. Айтсаңыз эми, сиз дайыма суу алып кеткени келип турасызбы? Ооба, Бишкекте суу жок калган эмеде эле келип турабыз. Себеби бул таза суу, бул ден соолукка пайдалуу, жашартат дейт. Жашым 30га чыгып калса да 18 жаштагыдай жүрөм. Ушу суудан ичип, бунун сыры ушу сууда. Мына караңыздарчы, өзүңүздөр эле бул жакта шаркыраган дагы таза суу колдон алып турган. Бирок элдин кайдыгерлиги желим бөтөлкөлөрдү ушинтип таштабай эле койсо да, билет таштап кетишет. Эскертүү: күмүш суу айрым адамдарга жакпашы мүмкүн. Мисалы муну баш оорудан, кулак чулдуроодон, көңүл чөгүүдөн байкаса болот.